Туугандар, ассаламу алейкум. Бисмиллахи рахмани рахим. Нокенден салам айтабыз. Улам Кадыр аканын жаңы аты. Сыналган ат. Улака Жалал-Абадка алып барып чабышты. Бир ашып дагы кетти. Ошол жерде Айбек палбан чаап жүрдү. Улам Кадыр ака, бери басыңчы. Маалымат кандай болот? Маалымат. Муну Жалал-Абадтан алып келдим. Жашы 3 жасы. Улагы таамай деп берди эле. Жооп депчи, возврат менен деп. Анан өгүнү жаңы барган алып барын аргышы көрсөңөр улагын. Ооба, улагын көрдүк. Мингендер улагына жооп экен, эч кыжаат болбой сатып берет. Таамай возврат менен берген. Менен. Мына, Номерине берген. Эгерде ат жүгүрбөсө, кирбесе, алып келип бер, акчаңы кайтарам деди. Мына сага. Бирок атка жооп экен. 3 Мен асы. өзүм барбадым, ишенип эле бердим да. Өткөн силер барып көрсүңөр го. Ооба. Өзү миниптир, Айбек миниптир атчы. В общем, шекерледи бар. Жакшы келди. Жакшы. Демек, улагы таамай. Үйүрү кандай экен? Үйүрү жок, үйгө коюлбак. Үйүрү жок. Жок. Буту, колу, ден соолугу тазабы? Таза, жебичи, жоошту эм жоош экен. Курчураак экен. Анан жем жебептир быйылчы. Охо, жем жебей ушундайбы? Жебептир. Бою канча экен, ака? 1.55 плюс. 1.55 плюс. Таштым эле 57 55 тазалап. Иним, бери бурчу, буту колун тартайлы жакындан. Жем жебеген ат экен, туугандар. Болду, ушундай тур. Оозун ачып койбойсуз, тишитерин көрсөтөйлү. Адам буту колун көрсөтөйлү. Мына тиштерин каралап турат ушундай. Жашат мына. Өтө. 3 асы ат, туугандар. Кабагы, мойну, көкүрөгү, буттары, аркасы. Нары буруп койчу. Бастыра берсе экен. Курчулук экен. Турсук, буну багысы келсе ат. Жакшыртып алат. Колдо карап көрдүңүз да, колуңуздан. Дайым ошо кармайын дедим, характерин билейин депчи. Мен бирөө барып курчат, алиги чарчаак пайда болот да. Арка алдынан өткөндө караганда жоош экен. Мингенде өзгөрөт экен ушинтипчи. Чачырап турат экен. Мына. Өтө курчат экен. Камчы Эми бул өзүбүздүн эле местный жылкылар да. Местный жылкылар да. Эгеси жооп деп берди, возврат менен деп берди магачы. Кимди бирөөгө сатсаң, мен айттым, сатам деп эле айттым. Сатсаң деди, эгерде кирбесе, жүгүрбөсө, аттап кел деди. Мына. Шуну берем деди. Улам Кадыр ака, бул бааны кандай коесуз? 250 кеми бар. 250 кеми бар. 3 асы, 6 жаш, туугандар. Улагынан. Кыскасы, улак чагып ойнойм дегендер Ноокенге келесиңер, мына экрандагы номерге чаласыңар, атты минип, жакшылап сындап туруп, 250 миңден ылдыйга карап кичине эзесиңер. Ошондо соодасы бүтөт экен. Бир кыска кое берсек кандай болот? Эми майли, боло берет эми, мен өзүм коюп көрдүм. Көп эмес, а? Кыска бир кой берип койчу ком. Ысык эй. Болду, бул кеткедей бу. Кетет, кетет. Улак атса өтө катуу жүгүрөт деди атчы. Улак атса катуу чыгат деди. Болду, эми кыйнаба. Маалыматты бердик, туугандар. Сиздер менен мына Жантөрө 93 болду. Каналыбызга жазылыңыздар, жакшы жакшы сөздөрүн Улакка жооп берем жазыңыздар. өзүм делечи. Мына. Өзүм деле минип көрө деп ат бердим өзүм. Улакка чапкандар деле айтты да. Өтө жакшы чыгат экен дейт. Жүрөктү оорутпастан келип сооданы кылып алгыла. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракату.